Саламатсыздарбы! Азыркы учурда Кара Кулжадан келген биздин Атал компаниясынын туруктуу кардары бар экен. Саламатсызбы! Саламатчылык! Кара Кулжа району, Биймырза айылынан келдим. Өзүм жарым жылдан бери уже тоок ферма ачкам, ошо тоок ферманы иштеп атам ошо. Канча тоок багасыздар? 1000 тоок багам. 1000. Жакшы. Буга чейин биздин компания менен иштешкенсиздерби? Кайсыл жемдерин алгансыз же бүгүн толук маалымат алайын деп келдиңизби? Ушул баштагандан бери эле неменин, Аталыктын жемин алып келем. Буга чейин тоокторум деле ошол Аталыктын жеми менен чөжөсүнөн бери чоңойгон. Ошондон баштап эле Аталыктын жемин алып жүрөм. Көптөгөн иш чарадан маалыматтарды алдыңыз. Анан алдыдагы өзүңүздүн ушул тоок фермаңызды өнүктүрүү дагы кандай пландарыңыз бар? Азыр бул жерге келгенимдин пайдасы аябай чоң болду. Көп нерсени, суроолорум бар эле, ошол суроолорду өзүм бергичекти эле бул жерде дагы келгендер суроолорду беришти. Келген Аталыктын өкүлдөрү менен, технологдор менен баарын сүйлөшүп, жемдин составын билдим. Эмне кандай болгондо, ошонун баарын өздөрү түшүндүрүп беришти, мен түшүнбөгөн нерселерди ошо. Жакшы, сизге терең ыраазычылык билдиребиз биздин компанияны тандап, биздин жемдерди тандап алганыңызга. Буюрса, мына Ошто жакында гана ачтык биздин компания, ушул жактан келип эле алып турсаңыздар болот. Сизге ийгилик каалайбыз. Рахмат, силерге дагы чакырууга чоң рахмат.